Бүткүл дүйнөлүк тазалык күнүнүн алкагында өлкө жетекчиси Садыр Жапаров президенттин иш башкармалыгынын жетекчилиги жана кызматкерлери менен биргеликте ишембилик өткөрдү. Өнөктүк тёплые ключи даарлоо ден соолукту чыңдоо комплексинин аймагында болду. Ишембиликтин катышуучулары анын аймагын тазалап көрктөндүрүү иштерин жүргүзүштү. Садыр Жапаров кызматкерлери менен баарлашып кыргызстандыктарды тазалыкты жана тартипти сактоого чакырды. Президент ар бир эс алуучу өзүнөн кийин таштандыны жыйнап, коомдук жайларга, жаратылышка калтырбоого милдеттүү экенин эске салды. Эгер де кимдир бирөө айланасынан таштандыны көрүп калса, жанынан өтүп кетпестен чогултуп, жакынкы таштанды челек алып баруу керек деген, мындай аракеттен эч ким булганып калбастыгын, тескерисинче жарандардын жоопкерчилигин, камкордугун арттырарын баса белгиледи. Мамлекет башчысы балдарды тарбиялоого өзгөчө көңүл бурууга үндөп, тарбия аркылуу тазалык маданияты, жоопкерчилик жана айлана чөйрөгө аяр мамиле калыптанарын белгиледи. Садыр Жапаров балдарды жаратылышка аяр мамиле кылууга үйрөтүүнүн эң жакшы жолу чоңдордун жеке үлгүсү экенин белгиледи. Ал ар бир адамдын тазалыкты жана тартипти сактоого кошкон салымын сезе билүүсү маанилүү экенин айтып, бул бир гана бийликтин эмес, ар бир жарандын милдети экенин ырастады. Ар бир кыргызстандык, мейли карыбы, жашпы, эркекпи, аялбы, студентпи, окуучубу, бир нерсени билиш керек да. Ушундай жерге келип эс алганда жаратылышты таза сакташ керек. Таза сактап кетиш керек да. Бир күндүк жашоо менен жашабаш керек алар. Биз кыргыздардын көпчүлүгү, эми көпчүлүгү деп десем жаңылышам го эми, ошо айрымдар ушундай таштандыны таштап аткандар. Бир күндүк жашоо менен жашап көнүп алган да. Болду, бүгүн эс алдым, жыргадым, бүттү. Бул жерде кала берсин деп. Ал өзүнүн эртең баласы, макул баласы келбесин, өзү келбесин эртең, баласы келет. Баласы келбесин бир 5-10 жылдай небереси келет. Мына ушул жерлерде эс алат да. Бул жер түбөлүк турат. Биз адам баласы түбөлүк эмеспиз. Ошон үчүн жеке эле өзүбүздүн бир күндүк жашообузду ойлобой, балдардын, небере чөбөрөлөрдүн келечегин, келечек муунду ойлошубуз керек да. Ар бир кыргызстандык. Анан кетип баратып, мусор таштап кеткен турат аңгөрү дебей, ошол жерден жыйнап, бир баштыкка салып, же салафанга, же бир мүшөккө, эми элдин баары эле жаратылышка машина менен келет да, ичинде сөзсүз баштыгы болот. Алып, салып, ала барып таштандыга таштап койсо, колуна жугуп калбайт. Мейли ким болбосун.